Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейит Акашыкмаев. Кайрадан биз кезектеги улустөр жана турмуш көрсөтүүсүн эфирге алып чыгып жатабыз. Мурда сөз болуп кеткендей, биз президент 2017-жылы өтө турган президенттик шайлоого бара турган кандидаттардын спичтерин, сөздөрүн, программа платформаларын тезистик түрдө талкуулай деп отурабыз. Бүгүн биздин план боюнча негизинен жакында эле курултай өткөргөн азыркы бийликтеги социал демократтар партиясынын өкүлдөрүн бияка чакырдык эле, бирок тилекке каршы биз алардан мындай позитивдүү жооп ала албагандыктан бүгүн алар жок болсо дагы бул 6 жыл ичинде Атамбаев президенттин доорунда эмнелер ишке ашты, эмнелер ишке ашпай калды, ошолор жөнүндө сөз кылалы деп отурабыз. Бүгүн студияда козокто бизде коомдук ишмер Эдил мырза, андан кийин маңдайымда болсо Америка университетинин профессору Эмил Жоробов мырзалар келип отурат. Кош келипсиздер. Эмесе талкууга киришейли. Бүгүнкү күндө, бүгүн жакында эле курултай болду да. Ошо курултай болгондо азыркы бийликтеги социал демократиялык партиясы негизинен расмий түрдө бир кишини кандидат катары алып чыкты, Жээнбеков мырзаны. Жана ошол эле учурда азыркы спикер мырза дагы мен дагы президентке барам деп өзүнүн дымагын айтты да. Эми карап көрө турган болсок, Атамбаев президент доорунун учурунда 6 жыл өттү. Эми бул 6 жыл биз үчүн биздин өлкөнүн тагдырын чече турган, мисалы алдыда турган күндөлүк чоң 4 маселе боло турган болсо, мисалы демократизация, мамлекет куруу, же болбосо эффективдүү башкаруу формасы, экономикалык өнүгүү, тышкы саясат дей турган болсок, ушуларга тиешелүү бул 6 жылда бизге эсте каларлык эмнелер болду? Биз эстеп көрөлүчү, Атамбаев президенттин кандай убадалар болчу, эмнелер ишке ашты, эмнелер ишке ашпай калды, эстеп көрсөк болобу? Эдил мырза, сиз баштап берсеңиз. Менин оюмча, албетте, эң биринчи кезекте биз ушул кандай жол менен, кандай ураандар менен, кандай сөз менен, кандай кырдаалда, кандай шарт менен ушул азыркы бийлик, ушул өзгөчө президент Алмазбек Атамбаев бийликке өзү келген. Бул албетте барып баягы 2010-жылы Каргашалуу 7-апрелге барып такалат. Ошол жерде кандай гана ураандар, кандай гана сөздөр айтылган жок. Сөз эркиндиги, жыйын эркиндиги, жанагындай плюрализм, таза жанагындай коррупцияны жеңебиз, жоебуз деген сөздөр менен да ушунун баардыгын эми азыр салыштырып көрсөк, мына өзү эле жана жакында да бирөө эстеп атат, Алмазбек Шаршанович Атамбаев эми 7-апрелди койгондо дагы, берки ушул ноябрь 2011-жылы шайланганда дагы түздөн түз ошол журналисттерге кайрылып атат. Журналисттер, эми силер мени көп чокубагыла, эметпегиле, мен бирок мен силерге ушунчалык шарт түзүп берем, ушунчалык ушунун баардыгы эми жок калп болуп чыгып атпайбы, наоборот соттошуп атышат, кайра жанагы бөйөкмөт уюмдарды артынан кубалап, шпион деген сөздөргө чейин барып атышат. Мунун баардыгы эми менин оюмча көрсөтүп турат ушул сөз менен иштин ортосундагы айырманы. Сиз негизи 6 жыл ичинде албетте өлкөнүн жашоосунда көптөгөн нерселер болду. Анан бир кишинин, жалгыз кишинин жетишкендиги же жетишпегендиги дегенден мен алыс болмокмун. Анткени бир чети шайлоо алдында бул кишиге же реклама, же тескери реклама болуп калбасын. Экинчи чети ошол эле коррупция боюнча алып карасак, биринчи кезекте эле коррупция менен көрүшөм дебедиби? Азыр АКС деген бир конституциядан тышкары уюм ачырып, аны менен күрөшүп атат. Ал боюнча мисалы үчүн бир чет, бир жаат ушул ийгиликтин эмеси, ушул көрүнүшү ушундай болот десе, экинчи жаат тескерисинче бул жерде мыйзам бузуу, бир жактуу кишилерди жана персекуция четке кагуу
куугундукту деген орун алып атат дешет. Же Евразес уюмуна кирдик дегенди бирөөлөр жетишкендик катары бааласа, экинчилер Атамбаев болобу же башка ким болбосун, бул боло турган нерсе болчу дейт, үчүнчүлөр тескерисинче бул жоготуу Кыргызстан үчүн деп атышат. Демек кайсы гана немелер болбосун, кайсы гана жетишкендик же кайсы бир факты болбосун 6 жыл ичинде. Менимче ар кандай бир талаштуу даана бир Кыргызстан үчүн жакшы нерсе болду деген нерсени айтуу өтө кыйын. Менимче азыр эми бүгүнкү күндө мен айтмакмын, келечек кандай болот? 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин менимче даана көрө баштайбыз. Бирок азыркы кездеги шайлоо алдындагы кырдаал чынында менимче өтө чоң коркунучтарды туудуруп аткан кырдаал. Сөзүңүздөргө каралжы, азыр айтып кеттиңиздер, биз азыр мындай баа берип жатканыбыз кайсы бир мааниде бул бийликке кайра реклама болуп калбасын, тетиресинен антиреклама да болуп калбасын деп атабыз да. Бул ушул принципти сакталалы, негизинен мындай тезистик кылып элечи, мурда айтып келгендей эле. Кечеки курултайда мисалы азыркы спикер Чынбай мырзанын спичинде бир нерсе абдан мага таасир калтырды. Ал киши айтат, биздин могу азыркы 6 жыл мындай жалпылап чоң баа бере турган болсок, мындайча айтканда бул стабилдүүлүктүн партиясы катары, стабилдүүлүктүн президенти катары эсте калды дегендей кылып айтты да. Бирок бул доору, бул миссияны биз жасап бүттүк. Эми биздин алдыбызда башка 3 нерсе турат. Биз элге башка мындайча келечектеги биздин президент же болбосо биздин партия бул келечектин үмүттүн жана мындайча айтканда өнүгүүнүн партиясы болсун деп айтып атат да. Бул ушул миссияны эми алышыбыз керек. Демек бул спикер мырза мындай моюнуна алып аткандай да, демек могу 6 жылдын ичинде өнүгүү, үмүт же болбосо келечек жөнүндө мындай болбоптур дегенден кабар берип атат да. Демек биз эми ошого өтөбүз, биз эптеп септеп могу 6 жылда стабилдүүлүктү кармаганга жетиштик деп айтып атканыбы, бул кандай деп түшүнөңүз? Мен билбейм, Чыныбай Турсунбековду мен түшүнүү кыйын. Анткени ал киши мына 2009 жылы мурунку президент Бакиевди ошол так ошол стабилдүүлүк үчүн колдогон. 24 март 2010 жылы так ошол жерде дагы бир жолу баардык ошол коом толугу менен 100% сизди колдойт деген сөздөрдү айткан. Анан азыр бул кишинин ошол сөзүнө ишенебизби же азыркы киши сөзүнө ишенебизби, менин оюмча бул дагы бир көрсөткүч. Ушул кимди өзүнө жакындатты? Алмазбек Атамбаев. Ушул Чыныбай Турсунбековго окшогон адамдарды, мурунку Курманбек Бакиевдин желдеттерин, ушул Оксана Маливана, Максим Бакиев түзгөн царинин бүт тын чыкмалары баары да азыр иштеп атат да. Анан ошондуктан бул жерде стабилдүүлүк деп айтышат. Бул өзгөчө Алмазбек Шаршенович деле ошого мактанат да. Биз стабилдүү эле жашап келген да мамлекет. Бакиевдин учурунда абдан сонун стабилдүүлүк, ошол стабилдүүлүк жактан байкасак, эркиндик жактан эмес же башка дагы бир критерий эмес, стабилдүү, өтө стабилдүү болчу. Ошондо Алмазбек Шаршеневичтин бир сөзү бар эле: бизге ушул саздын стабилдүүлүгү кереги жок, бизге ушул тоодо шаркыратма, ошондой бир стабилдүүлүк керек депчи. Таза боонтип өзүн динамиканын стабилдүүлүгү, динамикасы, ошол стабилдүүлүк керек деп айткан. Эми ошол сөзү менен минтип эле кимден кыргыз элди кимди тыйып кайсы жерден стабилдүүлүк алып келип атышат? Өздөрү келгенде ошол канча кан менен келип атат, туурабы, бийлик? Андан кийин ошол ошун тегерегиндеги канча биз курмандыктарга ушул элибиз дуушар болуп атат, туурабы? Ошол ушунун баардыгы. Анан кийин эле өзүнөн өздөрүн куткарып өздөрүн ошол бизге мактанып атышат. Ошол стабилдүүлүк жөнүндө. Бирок Сейтек мырза, биз биякта бир сөздү унутпашыбыз керек да. Булар канча мактанбаганы менен Алмазбек Шаршенович акыркы 3 айдын ичинде 3 жолу мойнуна алды. Биздин менин учурумда акыркы жылдарда бир да завод курулган жок.
Бир да чон, значит, бир ишкана, ишчерлер, эчтеке берилген жок, жанагындай комбинаттар ачылган жок деп туруп, өздөрү сезип атат. Ошонучу. Өздөрү сезип атат. Андан кийин ошон үчүн калп айтыш үчүн ушуну баягыл орусча айтканда сделать хорошую мину при плохой игре деген үчүн калп эле анан жанагыл эми бул эми бул жөн эле эле бир күлкүмүштүү да бир сөз да на пике своей популярности дейт кетип атат дейт Урматуу Фарид Абилезимович. Пик популярности Алмазбека Шаршеновича бул как раз 2011-2012 жылы. Ошондо айтчу эле сөзсүз бизде жакшы болот. Мен сөзсүз жанагындай бизде баары бир жакшы болот, бизде кошуналарыбыздан дагы абдан жакшы болот дегенде элибиз ушунчалык ишенген, ушунчалык колдогон, мурун эле жаман көрүп жүргөн, жанагы эле оппозициялык башка партияларга өтүп жүргөн бүт Кыргызстанда элдин бардыгы эбегейсиз жанагындай мандат берилген Алмазбек Атамбаевге. Андан кийин эле кайра эле кайра эле кайталайт, кайра эле кайра кайталат. Ошентип эле как будто мунун кайталанганынан ошол бир сыйкырдуу бир эле бир сөз менен эле ошонун баары бир жакшы болот деп атат. Баары бир жакшы болот деди, баары бир жакшы болот деди. Мына эч кандай жакшы болгон жок. Өздөрү өздөрүнөн сурасаңыздар муну моюнга алышат. Анан айткан эле сөзү жана стабилдүүлүк. А стабилдүүлүк үчүн силер эмнеге келдиңер анда? Стабилдүүлүк Бакиевдин эле учурунда орногон. Эмне буздуңар стабилдүүлүктү? Ошол боюнча кошо кетсем, стабилдүүлүк деген өзү бул эмне болду экен дейм да. Стабилдүүлүк эми көзкөрүнө объективдүү жагын карасак, эми стабилдүүлүк деген бул такай ошол 10-жылдагы опурталдуу жылга карата ошондон кийинки заманыбызда стабилдүүлүк биринчи орунга чыгып албайбы элдин арасында да, региондун арасында да. Бирок бир нерсени алдын ала айтайын дегеним, бийликтеги партия, бийлик партиясы деп атпайсызбы? Чын-чынына келгенде мыйзам негизинде бизде азыр бийлик партиясы жок болуш керек негизи. Анткени булар коалициядагы партия. Өз алдынча мыйзам негизинде бийлик партиясы деп атоо туура эмес. Албетте эми де-фактосун башка нерсе. Муну эмнеге баса белгилегим келгени, стабилдүүлүк менимче бул бир кишиге таандык эмес. Стабилдүүлүк 10-жылдан кийинки жана жаңы конституцияны киргизип утурумдук өкмөт саясий бийликке келгенде, саясий бийликти колуна алганда жаңыча бир турум болгондо Кыргызстанда. Бул деген муну айтсак саясий бир тең салмактуулук деп айтсак болот. Эгер ага чейин кандайдыр бир кландык дейбизби же жердештик дейбизби же үй бүлөлүк дейбизби бир үстөмдүк турган болсо могул отурумдук өкмөттүн тушунда андан кийин могул парламенттеги 5-6 фракция болуп атпайбы ошолордун арасында кандайдыр бир деңгээлде тең салмактуулук болду. Ошонун негизинде стабилдүүлүк саясий стабилдүүлүк болду. Эми тилекке каршы акыркы кезде менимче ошол тең салмактуулук бузулуп баратат. Так ошондой тең салмактуулук бузулганда узакка карай эгер карачу болсок стабилдүүлүк такай ошондо бузулуп келген Кыргызстанда. Негизинен стабилдүүлүк деген бул сөзсүз эле бул өнүгүү же болбосо бир экономикалык өнүгүү же болбосо демократизациянын андан ары мындай тереңдеши дегенди түшүндүрбөйт да, туурабы? Эми негизи булардын учурунда булардын мисалында урматтуу Эмил мырза бул жерде мындай болот да, стабилдүүлүк булар өздөрү ошол жанагы бүт пушайман баардыгын жанагындай ызы чууну өздөрү уюштурушту. Анан өздөрү өздөрүнөн бизди куткарышты. Бирок куткарып атканда дагы булар өздөрү драконго айланды да. Эми ошол биз жаңы дракон болдук. Биз стабилдүүлүктү, ошол стабилдүүлүк менин оюмча ушул биз драконго айландык деп ошону бизге мактанып атышабы, колго кылып атышабы, ушундай деп түшүнөм да мен. Дагы бир мындай таасир калып атат да. Стабилдүүлүк туруктуулук деп бул азыр мындай мурдагыдай оппозициянын көчөлөргө чыгып демонстрацияларды кылып анан кийин тиги бийликтин оппозиция менен күрөшүп баш ооруп кечке ошо менен гана күрөшкөн моундай сценарий жоголду деген контекстти айтып атат окшойт дейм да. Мисалы айтсак мисалы мурдагы оппозицияда жүргөн айталы ошол мисалы Оштун мурдагы мэри Мырзахмат мырза азыр сырттай калды. Көп эле оппозициялык мисалы күчтөр бүгүн нейтралдашып
айрымдарына кылмыш иштери козголуп, мындайча айтканда азыр мурдагыдай көчөдөгү демонстрация жок кылса, көчөдөгү демонстрация бул кимге зыян кылып атыптыр? Мүмкүн ушуну түшүнүп атабыз. Жок, ал ошол ким кимде ким айткан күндө дагы Алмазбек Шаршенович Атамбаев ошо менен мактанбай эле коюш керек болчу да. Ошол жоголду деп айткысы келип атат. Ошентип айткандыгы бул өзү ошол дракондун сөзү болуп атпайбы? Тилекке каршы ооба, стабилдүүлүктүн мааниси көп, калың элге жакшы нерсе. Бирок стабилдүүлүк дегенде сөзсүз түрдө демократиялык өлкөдө карама каршы пикирлерди айтуу, ошону айтууга болгон мүмкүнчүлүктөрдү берүү бул керектүү нерсе. Анан жада калса 2010 жылы бийликке келгендер да ошо стабилдүүлүктү бузуу жолу менен келген, Эдил мырза айткандай. Бирок башка жагы албетте ошо стабилдүүлүктү сактайм, стабилдүүлүктү камсыз кылып берем деген жүйө менен элдердин жолун тосуп, катуураак сынга алгандарды мыйзам органдары менен тыюу болуу тыйыш керек болчу. Бирок менимче тескери көрүнүш болуп калат. Да, бирок аны тыйып койсок болот. Ооба, чын эле четтен чыккан кандайдыр бир аракеттер болду да, жөнөлө эле доогурунуп эле, жөнөлө эле биз эле азыр эле төңкөрүп салабыз, бизди сырттан келген генералдар келет деп. Эми бул болбогон эле бир сөздөр, ал артынан эл кошулуп же колдогон деле өздөрү деле билишет, өздөрү эле билишет. Бир жанагыл автобуска утпаган эле адамдар, баягы мур бийликтен түшүп калгандар. Мен аларга мисалы эч кандай симпатия тарткан жерим жок. Эми бирок ошолорду камап койдум, камап баштап, анан азыр элдин канча киши, канча депутат азыр түрмөдө отурат, же болбосо ошол кылмыш иштер боюнча сотторго барып атат, же тергөө органдарына. Мындай көрүнүш бир дагы Акаевдин учурунда дагы, Бакиевдин учурунда дагы болгон эмес. Биз бул жөнүндө мына Акаевдин учурунда жалгыз бир Бекназаровду камап коеюн деди эле, эмне болуп кеткен ошондо? Эмне болуп кеткен? Аягында ошол Акаевди качырганбыз, туурабы? Анан бул жерде азыркы учурда биз силер парламентке барып калсаңыздар, буга жалгыз эле Атамбаев күнөөлүү эмес, бул албетте ошол учурда Текебаев, Салянова, калгандар да катышып жүрүштү. Парламент азыркы учурда ал жерде ой эркиндиги, же көз караш, же оппозиция, же кандайдыр бир мындай бир альтернатива, плюрализм жок. Эмне себептен? Анткени баардыгын тизип койду, коркутуп койду, баардыгын илип койду. Эми ошол менен мактанчу киши, менин оюмча, бул бунун биз бул кинонун баардыгын көрүп атпайбызбы, туурабы? Биз бул сериясын көргөнбүз да, бир эле сценарий менен кетип баратат, бир эле сценарий менен кетет. Булар камайт, анан буларды камайт, анан эмкисин камайт, анан ушундай эле бири бирин эле камап эле жүрүшөт да. Эми мен булар түшүнбөй атабы? Бирок ар бир ошол цикл сайын жанагы кылмыш ишинин стандарттары дагы, соттун процесстери дагы, процессуалдык нормалары дагы жөн эле жөн жерден эле окшоштуруп эле жасатып эле камап эле. Эми бунун баардыгы элибизге зыян болуп атат да. Элибиз, мамлекетибиз, экономикабыз, коомубуз өнүккөн жери жок. Биз кайра жылдан жылга кандайдыр бир ылдыйкы бир деградация болуп баратабыз да. Ушу мисалы стабилдүүлүк деп, мисалы биз могуну түшүнсөк деле болот да, баягы өзүңүз эсептеп кеткендей, баягы динамикалык өнүгүү болуп турса деле ал статус кво сакталса, бул деле стабилдүүлүк. Мисалы алалы ошол эле Кытайды, акыркы мисалы Орусиядагы кризистен кийин Кытайдын да экономикасында бир топ мисалы кыйынчылыктар болду. Бирок Кытайдын өнүгүүсү мурда 7%ден жогору болуп аткан болсо, болгону 6%ке түштү да. Бул азыр кайра 7%ден ашты деп атат. Мисалы бул Кытайда деле стабилдүүлүк бар. Жапанды айталы, өнүгүү 1%ке жетип жетпейт бир жылга. Бирок ал жерде орто класс бар, алар мурда 4000 доллар алып жүргөн киши дагы деле 4000 доллар алып стабилдүү келип атат, бийлик алмашып атат. Бийлик утулганда ал капа болбой эле кетип атат, мына шайлоодон утулуп калдым, мүмкүн кийинкисине даярданып келем депчи. Биз ушундай нерсени стабилдүүлүк деп түшүнсөк, негизи кандай болот? Бул сиз эң туура айтып атасыз, анткени кээ бир мамлекеттерде ушундай өнүгүп аткан, ошол жакырчылыктан араң чыгып бараткан мамлекеттерде ошондой бир кандайдыр бир шарт болот да. Бизде жанагындай саясий укуктарыбызды чектейбиз, бирок анын ордуна жылдан жылга экономикалык өнүгүү болуп
жылдан жылға біз баяғыл тырышып іштейбіз дағы, жанағы алақсыбайбыз, сын айтпайбыз, жетекчіге бізге ішенеміз, же болса Қытайдағы коммунистік партияға ішенеміз, анан бірок алар қандайдыр бір результаттарын берішеді. Анан ошоға біз разы олауыз. Тура ба, ошол жанағыл бардық ошол түштік Чығыш Азияның мамлекеттері ошол арқылы шығып, анан бара-бара средний класс жанағыл экономикасы өнігіп, анан кейін анан демократияға өтшіп. Біздері ошоға мақұл болот тілек. Бірок қана, біз азырқы, ақырқы 3 жылдың ішінде Таджикистандан 2 есе біздің жанағындай өнігіміз 2 есе 2% кемес. Алар, мына біз бұл 3% болсақ, алар 6% мен өнігі өтшіп. Ушул биз дайыма таджиктерменен чогуу болчубуз. А биздин бийлигибиз азыр КТРден эмне ролик менен мактанып атат? Биз Беларусьтан, Россия ылдый кетиптир, Беларусь ылдый кетиптир, Казахстан токтоп калыптыр. Биз мына 1% менен эң жакшы өнүккөн мамлекет болуп атабыз. Биз өмүрүбүздө бул нефтяной мамлекеттер менен өзүбүздү салыштырчу эмеспиз. Биз жакыр Таджикистан менен салыштырчубуз. Таджикистан менен биз дайыма кичине алардан жакшыраак өйдө мындай динамикабыз жакшыраак болчу да, биз азыр артта калдык. Мына Евразияска кирдик. Бизге майгөл, сүткөл болот деп атышты эле, эчтеке болгон жок. Бирок биздин эмгекчил элибизге рахмат. Дагы 100 миң, дагы 300 миң мурункудан да беш бетер. Биякта жанагыл швейный цехтер жабылды. Машине ташыган жанагыл перегонять эткен байкелерибиз, тигилер ошолордун бардыгы жана мугалим эжекелерибиздин 50 жашка чыккан заслуженный мугалим эжекелерибиз азыр Москвада жанагыл пол жууп жүрүшөт. Эми ошолор көбөйүп атат. Бул жакта, конечно, жанагы мурун 1 миллиард доллар келсе, азыр 1,5 миллиард доллар келсе, эми ошону кайра өздөрүнүн заслугасына айтышат да. А биз кыйратып койдук деп. Таджикистандан биз азыр артта калдык. Анан ушул жерде дагы бир суроо, бир маселе. Бизге бул албетте жанагындай чоң эле минус болчу, анткени Өзбекстан жабылган үчүн биз эч качан өнүк албай, ошол жерде биздин мына мамлекетибиз буулуп турду, э? Өзбекстан да өзү өнүккөн жок, баягыдай өзүнүн кандайдыр бир чек араларын жаап алып. Биз да алар менен жакшы соода кыла албай, анан айланып барып тетигил алыскы 1000 километр, 2-3 миң километрин Беларусь менен бир, анан Армения менен бириккен бир базар соодасы жүргүзүп атабыз да. Анан Өзбекстан азыр ачылды. Өзбекстан мына азыркы мына бардыгыбыз эле көрүп турабыз. 5 жылдан кийин балким Малайзиянын динамикаларына уже кирип калат бул мамлекет. Таджикистан Евразияска киргиси келген жок, бирок бизден мына 10-15 жылда биз балким азыркы еще байкалган жок. Кыргызстандын деңгээли уже 1,5 эсе, 2 эсе Таджикистандан, Таджикистандын деңгээлинен ылдый түшүп калганы коркунуч болуп жатты. Ошондуктан мен айтып атам, стабилдүүлүк деп атышат, бирок башка жанагындай күчтүү мамлекеттик жанагындай режимдер стабилдүүлүктүн баасы катары экономикалык өнүгүүнү аны Бакиевдин да өкмөтү бизге камсыз кылган. Экономикалык өнүгүү 2008-2009 жылдары өтө катуу биздин экономикабыз өсүп өнүккөндө, ошон үчүн көбүнчө мисалы Бакиевке деле көп мындай жаман көргөн эмес бул жерде мындай биздин шаардыктар деле калгандарды. Ошондой бир баа болгон. Азыркы стабилдүүлүктүн баасы 0, наоборот минус. Наоборот минус болуп атат. Сөзүңүзгө аралжы, мындай артка кылчайып карап көрсөк, чындап эле бирок президент Атамбаев бийликке келгенден кийин бир жумадан кийин бир жолугушуу болгон экен журналисттер менен. Анда ал чындап эле айтып атат да, биз бажы биримдигине киришибиз керек, анан Америка базасын биз чыгарып кетебиз деп айтып атат да. Бирок ушул мааниде могу эки сөздүн убадасын аткарды да бийликчи. Атамбаев президент. Эми ага чейин байкап көрсөңүз, албетте Бакиевдин президенттиги кантип бүткөнүн эсибизде да. Такай ошол Россия менен мамилебизди буздук, бузуп алып, ошонун өзөгүндө революция болду деп жүрбөйбүзбү? Менимче Атамбаевдин түшүнүгү ошондой болгон. Бизде Кыргызстан Россия менен мамилебизди оңдосок,
кыргыз мамиле менен алар менен түз мамиледе болсо ошондо жанагы Бакиевдин акыркы жылындагындай кыйынчылыктар болбойт деген менимче өз алдынча ошондой корутунду кылган. Анан азыр эми жана тим эле жетишкендик катары кайра кайра баарыбыз айтып атышпайбы, Россия менен эң чоң жетишкендигибиз ушул Россия менен мамилебизди оңдоду. Ал оңойдон оңой нерсе да. Россия өзү келекелеп турса келгиле, анын кыйынчылыгы кайда? Менимче эң мамлекет куруучу, экономиканы өнүктүрүүчү бийлик үчүн андан жакшыраак бирок татаалыраак маселе бул бир Россия менен гана эмес, бирок татаалыраак комплекстүү негизде ушул экономиканын социалдык жактан болобу, кайсы гана жактан болбосун мамилелерди оңдоо. Менимче Америкага каршы туруп алып базаны чыгаруу эми анчейин кыйын эмес. Албетте кайсы бир деңгээлде жана кескин чечим болду, бирок келишимдин эмеси срогу бүткөн болчу. Эми жаңылабайбыз деп коюшту. Албетте эми кайсы бир деңгээлде тымызын сүйлөшүүлөр болгон болсо керек, калың эл билген жокпуз. Бирок негизи менимче Россия менен мамилени оңдоо бул кыйын нерсе эмес. Муну тескерисинче сын пикир менен, сын көз менен дагы да талдап чыгуубуз өтө зарыл. Баажы билимдиги боюнча азыр Эдил мырзанын айткан аргументтери негиздүү болуп атат да. Мисалы биз салыштыруу аркылуу билсек болот да, чындап эле Тажикстан баажы биримдигине кирген жок, Өзбекстан да кирген жок биздин кошуналардан. Биз салыштыруу эгер бизге көбүрөөк айтылган аргументтер моундай да, биз баажы биримдигине киргенибизде бензин солярка арзан болот, биздин ал жерде иштеп аткан мигранттарга жеңилдик болот, алар куулуп чыкпайт депчи. Эгер биз кирбей койсок, анда алар биздин 1 миллионго жакын Орусияда жүргөн эмгек мигранттарыбызды кууп чыгат деди эле. Бирок Тажикстан менен Өзбекстанды карасак, алар мурда канча мигрант иштеп аткан болсо ошол эле сумма турат экен да азырчы. Мисалы аларда деле мисалы 3 миллионго жакын өзбек болгон болсо ал деле бар экен. Эгер бул логика иштеген болсо бүгүн 3 миллиондун бир 100 миңдей эле калып 2 миллион 900 миңи Өзбекстанга бүгүн кайтыш керек эле, туурабы? Кайткан жок, Тажикстанда кайткан жок. Ошон үчүн ушул боюнча бул жактарынан көп мындайча айтканда карама каршылык, биз түшүнбөгөн суроолор өтө көп да. Менин оюмча бул баажы биримдиги деген буга чейинки баштапкы этап, азыр эми так айтчу болсок Евразия экономикалык биримдиги деп айтышыбыз керек. Такай баажы эле биримдиги болгондо ал мигранттарга тиешеси жок нерсе болчу башында, кийин кошулду. Эми объективдүү болушубуз керек. Мен айтайын, бир жакын арада Россияга бир иштер боюнча барып келдим. Такай мигранттар менен бир топ көптөр менен сүйлөшүп көрүштүк. Чынында тиги өзбек туугандар, тажик туугандар жана байкуш ошо жөнөкөй иштөөчүлөр айтып атышат, ой кыргыздарга оңой болуп калды, суктануу менен кыргыздардыкы жеңил болуп калды, биз төлөгөн акчаны аларга төлөөнүн кереги жок болуп калды деп. Аларга оңой болду, бирок башка жагы да, мен жалпы регионалдык экономикалык өнүгүүнүн 10 жыл, 5 жылга, 20 жылга алдын ала карасак, албетте интеграция болот. Евразия экономикалык биримдигинин минустары эмнеде? Бул биринчиден саясий тең салмактуулуктун жоктугу. Бир борбордун, бир ордонун башкаларга болгон үстөмдүгү өтө чоң. Бул биринчиден. Экинчиден ошол саясий биримдиктин саясий үстөмдүктүн негизинде жана ким кирет, ким кирбейт деп бирөө эле чечип калган же ушу үстөмдүк кылган үндөрдүн чечип калган немеси, туруму. Эгер такай экономикалык гана биримдик болсо жана экономикалык интеграциялык уюм катары башкаларга да, анткени кенен болгон сайын жакшы эмеспи? Өзбекстанда кирсин, Тажикстанда кирсин, Кытай менен да акыр түбү албетте биз ортодо арал бойдон калып кала албайбыз. Бирок жана ошо саясий коркунучтардын негизинде бунун оңой эле геополитика жагына өтүп кетүү коркунучу болгондуктан, тең салмактуулугун жоктугунан менимче бул бизге азыркы кезде эле чындыгында коркунучтуу кырдаал туудуруп турат. Могу баажы биримдигинин ал жерде өзүнүн эрежелери болуп атпайбы? Мисалы бирдиктүү баажы тарифтери депчи. Эгер баажы биримдигинин эрежелери мисалы ошол эле учурда ВТОнун эрежелерине каршы келбей турган, ага доо кетирбей турган болсо, анда биз сүйүнүп эле кирсек болот эле деп ойлойм да, андачы.
А бирок биз буга кирип ВТОнун айрым эрежелерин биз кайра сыртка кагып башка өлкөлөр менен болгон соодабызга тоскоол болуп мындай чоң ширма. Мен түшүнүгү боюнча ВТОнун да эрежесин бузган жокпуз, бузсак бизди чыгарып салышмак. Бирок андан да кыйыныраак жанагы немелери тосмолорду өзүбүзгө жазылып алдык да кол коюпчу. Жок, биринчиден бизде эми экономикалык көз караштан бир мындай бай мамлекеттер менен эми бай эң бай эмес бул планетада, бирок бизден жок эле дегенде 10 эсе байыраак мындай киши башына санаганда улуттук байлыкты. Ошол ошондой бирикмеге кирип тең ата болуп аларга өзүнө кабыл алган эрежесине биз жооп беребиз деп биз эч качан бул тең салмактуу да болбойт и биздин кызыкчылыкта болбойт. Анткени ошолор менен тең элебиз деп атып кантип тең элесиң эми сен алардан мына казакстандардан биз 10 эсе азыраакбыз. А эртең мына эртең бир күнү 5 жылдан кийин 15 эсе и дагы 10 жылдан кийин 20-30 эсе биз жакыр болобуз. Биз кадимкидей мына жанагындай бир өтө жакыр мамлекеттер менен бай мамлекеттердин ортосунда мындай болот го, биз азыр еще сезе элекпиз. Мурун эле баягы эле Советтер Союз, баягы байыркы баурлар казак кыргыз бир тууган деп жүрөбүз. Биз көрбөй атабыз динамиканы. Анткени боондай кетип атат. Мына азыр уже 10 эсе, 5 жылдан кийин 20 эсе, 10 жылдан кийин 30 эсе. Анан ошо менен тең элебиз деп айткандыгыбыз экономикалык жактан эч кандай мындай 1+10 деген эле сөз да. Бирок мына профессор Эмиль айткандай, бул жерде албетте геосаясий жанагындай бир себептер менен биз чынында эле жанагы мигранттар жеңилдетилсин деп, хотя мигранттардын менимче бир 80% уже орус жарандары болуп калган, паспорттарын алып алган да. Аны деле биз эсептеген жокпуз. Бир эсеп учет жок да, бир таразалабай эле кириш керек эле кириш керек, ошака кирсек эле соода кылабыз. Ошол жерде баягы билесиңби, жанагыл эсиңердеби, тиги Жомарт Оторбаев деген бизде бир кызык бир премьер болуп жүрбөдүбү? Кореяга чейин барып эми кореяларды чакырып атат да, өзү кире элек Евразеска. Кореяларга барып туруп айтып атат, силер киргиле дейт. Эми алар эми башка сөз жок да, ошондой бир сөз эле, бир эле апыртма кылып эле мына кирсек эле 150 миллиондук соода базар, мына рынок ачылат деп биз аларды айттык. Ай, сен картошкаңды Кытайдан сатып алсаң, этти, пиязды, мен кийим кечек, пластик, темир тезекти, машинелерди айтпай эле коеюн, эмне товар менен чыккан атасың? Эми болуп тур, жер жемишпи, жанагындай сүтпү, дагы эмеби, анын баардыгын эми биз эле азыр чыгарып атпайбызбы? Анан бир жерде бир маселе да, эч кандай даярдык болгон эмес. Азыркы күнгө чейин лабораториялар, мына 3 жыл өттү, лабораториялар алар көрсө бир 2-3 миллион доллар эле турат, эч кандай салынган жок. Билесиңерби, кечээ күнү Нью-Йорк Таймсты мен билем, силер окуйсуңар, бизде айтылбаган сөздү Нью-Йорк Таймс жазып чыкты. Мына бизди көрүп аткан мына мекендештерибиз, билип коюңуздар, 200 миллион доллар Владимир Владимирович Путин берип атат. Ал жанагыл 500 миллион доллардан сырткары жанагы баягы өнүккүлө баягы кредиттерге 200 миллион долларды накталай акча кылып, баягыл саламаттык сактоо министрлиги Россиянын, биздин саламаттык сактоо министри, статистика, айыл чарба, бажы баардыгын ушундай бир интеграция болушубуз керек эле. Эмне кылды, кандай чыккынчылык, мындай ойго сыйбаган, мындай келбеген бир чыккынчылыкта ошонун 127 миллион долларын биздин өкмөт Азербайджан тектүү орус олигарх Арас Агаларовдун компаниясына берип койду, Крокус Интернешналга. Өзүбүз кол коюп берип атасыз, биякта акча жок, жетишпей атат. Мына ошол себептен анан жанагындай дорожный карта деп туруп бир мындай улуттук мамлекет өкмөт ошону жазышы керек эле да. Например, мисалы биз 1 январда кирип атсак жанагындай бирикмеге, эми 1 ноябрдан 1 январ болсун, бирок 1 март болсун, бирок ошонун баардыгы даяр болуп калышы керек да. Срочно эми акча маселесинен жок, орустар берип атат.
Білесіңер бе, бұлар чыққыншылар. Жомарт Отарбаев, ошондо біздің өкмет башчысы, Темир Сариев, экономика министрі. Ошол жерде башка дагы биякта албетте Сапар Исаковтар. Ошолордун барды кол коюп берип атат. 2018 жылга чейин. 2015-2018. 2014-2019. Кай багы мындай да 127 миллион долларды ошол азыркы учурга чейин Арас Агаларовдун чөнтөгүндө, эми билбейм ал чөнтөктөн кайсы чөнтөктөргө канча акчасы өттү. Бирок мына ошону New York Times кезити жазып атат. Биз болсо биякта жалдырап жүрөбүз. Ошол эле сыяктуу Атамбаев президенттин доорунда мен эсимде улуттук туруктуу өнүгүү стратегиясы деп иштелип чыкты эле 2013-тен 2017 жылга чейин жашоо деңгээлин мисалы эки эсе көтөрөбүз, GDP дагы өсөт, андай мындай деп. Бирок статистиканы карап көрсөк, биз жакында эле кайсы бир сайттар алып чыкты. Такыр эле ишке ашпай калганын көрдүк да. Бул жөнүндө сизде кандай кабар? Мен экономика жана санжактарын түздөн анализдеп көрбөдүм. Эми эгер 4 жылдын ичинде 2 эсе бай болуп кетебиз деп айтышкан болсо, эми ал билбейм кайсы мамлекет болуш керек, кандай мамлекет болуш керек 2 эсе 5 жылдын ичинде өнүп кетиши. Бирок мени өзгөчө кызыктырганы бул өнүгүү стратегиясынын бир чоң блогу. Бул укук коргоо, укуктук коомго айлануу жана конституциялык турумдуулукту, стабилдүүлүктү камсыз кылуу деп. Мен айтар элем, ушул жаатта биз толук ойдон аткарган жокпуз, тескерисинче кеттик. Укук коргоо, укуктук мамлекет болобуз дегенге каршы азыркы сот процесстерин карап коюңуз. Конституциялык стабилдүүлүктү камсыз кылабыз дегенге каршы кечээки референдумду карап көрүңүз. Менимче бизде конституциялык жана мыйзамдык туруктуулук деген идея өзү боштуктай болуп калды. Такыр мааниси жок нерсе болуп калды. Менимче ушундай нерседе, эгер ушундай негизге коюучу болсок, анда толгондукой башка жанагындай стабилдүү өнүгүү деген маселеге жетиш өтө кыйын. Анткени азыркы кезде 21-чи кылымда правовое государство, укуктук өлкө, укуктук мамлекет болмоюн инвестиция болобу, менчиктин, жеке менчиктин коопсуздугу болобу, башка кайсы гана жаат болсун, саясий, экономикалык, коомдук жааттардагы өнүгүүгө жетишүү мүмкүн эмес. Экономик жагынан албетте карап атабыз, жана дүйнөлүк кризис болду дедик, жана санкциялар Россия менен батыштын ортосунда кризис болуп, бизде экономикалык туруктуу өнүктүү дегенге да болбойт. Айтылган сандарга караганда бир топ ылдыйлап кетти. Эми ал түшүнүктүү, жана Олег Панкратов кечке түшүндүрүп атпады, ой биздин күнөө жок бул жерде, бул сырткы факторлор деп. Канткенде да менимче экономикалык жактан да толук бойдон немелерге жетиштик, койгон өзүбүздүн өлчөмдөрүбүзгө жетиштик деген менимче бул чындыкка жатпайт. Сөзүңүздө азыр дүйнөлүк кризис деп кеттиңиз да. Чынында мен билгенден дүйнөлүк кризис 2007 жылы болду да. Лиман шок деп Америкада болду. Ал жерде өнүккөн мындай бабл болуп жарылды го, тиги кыймылсыз мүлктөрдүн баасынын өсүп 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 келди. Бирок чын өндүрүлгөн продукция менен акчанын балансы бузулуп, анан ал бүт дүйнөгө таасирин тийгизбеди. Ошондо дүйнөлүк кризис болгонун билем да. Бирок азыркы учурда чындап эле могу борбордук тилеби дейди да КТРден, көбүнчө ошо дүйнөлүк кризис деп анан биздин айрым чиновниктер да көп айтат да, бул күлкүлүү нерсе. Биздин ушул мындай да, мен дайыма ушуну айтып калам, бизде ушундай эле бир кайыктай эле да, ушундай эле кайыктай эле калкып жүрөбүз да. Ушинтип эле биякка же кайыктай калкып жүрөбүз, же болбосо жанагындай эле бир араба да, анан бирок жанагы бияка тартып же мындай өзү ошол араба эле бир алып баратат да. Эч кандай курс, саясат жок. Сиз жанагылай айтып атасыз туруктуу өнүгүү депчи. Ал программасы, политикасы көбүнчө ал жерде жазылган сөздөр мен даже Курманбек же Максим Бакиевтерден эмес, ал Аскар Акаевдин идеялары. Бул эле Курманжан датканы салуу, же болбосо тетигил бул жерде жанагыл ТЭЦти мисалы реконструкция кылуу, же мына Бишкек Ош жолундагы башка бир канча жолдорду салуу деген сөздөрдүнчү, бир дагы ал жерде жаңы ой айтылган эмес.
туруктуу өнүгүү программасын мен ошондо өкмөттө иштеп калдым. Мен өтө таң калгам. Билесиздерби кимдер жазган? Сорос фондунун анан жанагыл проондун адистери. Өкмөт ошол жерде Минтивали анан баягыл бир Алмаз Шаршенович Атамбаев жаман көргөн НПОлор. Өзү отуруп алып Алмазбек Шаршенович баланча боондай болсун. Так, бияқты мындай кылабыз, бияғын тигиндей кылабыз. Жок. Бардыгын эксперттер жазгандагы аны биз мына сыйлаган окумуштуу адис Алмаз Диканбаев сыяктуу бир адамдар ошол эле мурунку Акаевдин учурунда жазып жүргөн, Бакиевдин учурунда жазып жүргөн, аны бирип жазып койгон. Ал жерде бир дагы сөз Атамбаевка тийиштүү эмес. Анан ошол туруктуу өнүгүү планын карап көрсөңүздөр, бул эми күлкүмүштүү, күлкүлүү. Мисалы, өткөн парламенттик шайлоодо СДПК партиясы программа бизге жарыялаган жок. Жөн эле ошол биздин президентти колдойбуз, президенттин планы дейт. Курсу дейт. Президенттин ошондой туруктуу өнүгүү, ай, туруктуу өнүгүү программасы ал бул 17 жылга чейин эле, ал уже бүтүп аяктап калды. Анын какой при прогресс эмне? Эчтеке билбейт да баягыл эми биз үчүн эме да эми бул мына биз жанагыл бүгүн социал-демократиялык партияны айтып атабыз. Буну деле партия деп айтууга болбойт. Билесиздерби, биз ушул өзгөчө сиздерге окшогон биздин эксперт окумуштуу адистерибиз менимче өтө ушуну этият менен пайдаланышы керек деп партия депчи. Анткени партия өзүңүзгө каршы айтайын. Партия эмес. Кече курултайда айтты го. Биз президенттик шайлоого кандидатты түртөрдөн мурун биз партиянын ичинде праймериз болду деди. А праймеризде ким азыркы премьер-министр 2-3 эсе көп добуш менен утуп чыкты деп айтты. А праймериз качан болду? Ал ким кимдердин арасына кимди утуп чыкты эле? Жок, ал эми бул күлкүлүү болбоду, алар билбедиби? Биз сот сурамжылоо жүргүздүк дейт. Сот сурамжылоо. Анда биз эмне кыйналабыз президенттик шайлоо өткөзүп? Сразу эле сот сурамжылоо аркылуу эле президентти сайлап койбойлукпу? Эс силер талапкериңерди сот сурамжылоо аркылуу дайындап атсаңар. Демократия бар деп айтпадыбы? Эми бул ошон үчүн мен айтпаймынбы? Биз партия деп бул менин оюмча эми организованный псевдопартийный группа десек ОППГ болуп калышат булар. Бирок партия эмес. Партия болгон күндө партиядай өзүн алпарышмак. Партиядай. Мисалы көчөй күнү мына ишемби күнү булардын сход курултайын көрдүк да. Ошо жерде Чыныбай Акунович Турсунбеков жакында эле булардын төрагасыбы, төрагасынын орун басары, биринчи орун басары. Партияда практически биринчи адам. Биринчи буларды ошол желегин көтөрүп партиялык тизмеде биринчи болуп келген адам бул өткөн шайлоодо ушул да, ушунун жеңиши да. Элдин баардыгы турусу о ким экен о деп ну якобы да Чыныбайга добуш берип атышпайбы? Баардыгын кыдырып жүргөн ошол партия ким? СДПК деген ким? Партия. Өткөн 4 өкмөттү түзгөн киши эмне кылды? Бир да киши ошол үчүн жок Чыныбайдыкы туура деп колдоп койдубу? Бир да киши ошол жерде колун көтөрүп давайте бул жерде урматтуулар давайте повестка дняны алмаштырып бул жерде сөздү Чыныбайына да берелик, Сооронбайына да берелик, добуш берүүсүн жабык этиги жанагындай жашыруун өткөзөлүк деп партия нормальный организм, институт, ошол жерде эреже, уставтары, кандайдыр бир эми бир канча киши ошол 100,000, 10,000 кишинин менчиги боло турган болсо ошого тийиштүү ошондой болмок да, туурабы? Бул партия жок да. Туруп мен ушунчалык таң калдым. Бир жагынан таң калдым, бир жагынан таң бердим, бир жагынан эми жакамды кармадым да. Эски комсомолдо Афарит Абдылазимович Ниязов это старый комсомольский функционер ошол жерде туруп кто за, против, нет, воздержавшихся нет деп туруп ошентип өткөзүп атат да. Ушул партиябы? Бир да киши ошол жерде туруп ай эмне кылып атасың, давай талкуулайбыз, каяка шашып атасың, эй тамагыңды анан эле жебей деле койдук, давайте иштейбиз, давайте талкуулайбыз, кандай лозунг менен чыгып атабыз, кандай программа менен чыгып атабыз деген бир өзү да чыгып койгон жок. Бул партия эмес. Точно так же Ак жол да партия болгон эмес. Анткени Ак жол шух бир секундда тарады, жок
якобы 100 миң деген кишилер жакында эле Бакиевди айга күнгө теңеп биз үчүн өлөбүз деген адамдар бир секунда да жок болушту. Точно так же алга Кыргызстан жок болду. Ошол эле тагдыр СДПКны күтүп атат. Анан эле сиздер ушул эксперттер чыгасыздар дагы тигил массалык маалымат каражаттарда кадимкидей как будто ошол тигил республиканский партияны же лейбористская партияны же дагы бир рабочий партияны же хотя бы бул ак партияны талдагандай эле ушуларды сүйлөйсүңөр да партия эмес псевдо окшошмо жасалма бирөөнүн жеке менчик арабасы да улап айта кетейинчи албетте Кыргызстанда партиялык системанын негизделип шайлоо өткөрөбүз партиянын системасында парламент түздүк дегенде эми албетте айла жок партия деп атайбыз бирок белгилей кетсек Чыныбай Турсунбековдун сөзүндөгү партияны оңдошубуз керек партиянын ичинде маселелер бар деген сөзүнө кошулам албетте ошо эч ким талкуулаган жок эми партиянын иши баары эле жакшы болду деген сүйлөштү бирок жанатан бери сүйлөшүп отурган жерде бул жерде менимче сөздүн нугу бул президент Атамбаевди сындап же өлкөнүн жалпылай эле өлкөнүн проблемаларын көтөрүү эмес такай президенттик шайлоого баратканда эмнелер жетишсиз ушул бүгүнкү кезде социал демократтардын кандидаттары катары менимче ушул эки киши дейли үчүнчүсү да бар окшойт ушул кишилер кулагына тийип алыш керек да эки киши чыгып атат жок эми тигилекте еще расмий электе жок айтпаганы менен бирок сөзүнөн айтылбадыбы сөзүнөн эч кандай двоякий күтө туралы береби жок мүмкүн кайра алып салар оюн бирок негизи эгер партия өзүнүн партия катары идентичностью жок болсо өздүгү жок болсо өзүнүн планы жок болсо булардын жалгыз эле урааны ошо президентти колдоп беребиз десе жалгыз алга карай баскан жолу ошо президентибиз басып келген жолду улайбыз деген болсо менимче бул проблема булар үчүн шайлоочулардын алдына баргандагы башка сөзү жок болгондугу булар үчүн тоскоолдук болот өздөрүнө гана менимче бул кезде азыркы кезде ошентип эле жана компартиянын сөзүндө улаштыра бербейби сын түрүндө ойлонушу керек Жээнбеков деле Турсунбеков деле ойлонуш керек эмнеге жетише алган жокпуз кандай кемчиликтер бар анткени менимче Кыргызстандын шайлоочулары жарандары бүгүнкү кезде жыргап атабыз ушуну уланта берели деген ойдо турушкан жок жок кыйналып атабыз ушуну кантип оңдойбуз деген турмушта турушат мисалы ушу баардык нерсени мындай салыштыруу аркылуу байкап атабыз да чынында эле бая мен сөздүн башында да айтып кеткендей ошо Чыныбай мырзанын айтканы мен үчүн өтө мындай маанилүү болду да могу 6 жыл Атамбаев президенттин 6 жылы мындайча айтканда бул стабилдүүлүктүн жылы болду мындайча айтканда буну башка сөз менен айта турган болсок башка сөз жок да статус конун жылы болду дейт жок башка мындай бир жакшы сөзү жок да өнүгүү деп айта албайт жыргалчылыктын деп айта албайт токчулуктун деп айта албайт эми мындан ары жалгыз эле ошо стабилдүүлүк деп атат эми мындан ары биздин партиябыз биз мындан ары ошо үмүттүн партиясына айланалы келечектин өнүгүүнүн партиясына айланалы эмне мурун айланбай жүрдүң эмне ошол жерде жетектеп фракцияны эмес спикерди жетектеп өкмөттү эми бул өкмөттү түзгөн киши дайыма эле Атамбаев чакырат дагы буга мандат берет бар премьер министр өкмөттү түз деп эми биз ишенсек барып таап келет жан төрөнү тапты Жоо Мартты тапты Темир Сариевди тапты Сооронбайды тапты эми ошол жерде туруп алып мен жакшы көргөн өтө терең сыйлаган Чыныбай Акунович Турсунбеков мен ушунчалык каяктан кайсы планетадан жазып келди ошол орусча бир текстти да ошол жерде айтып атат буларды биз жоопкерчиликке тартышыбыз керек анткени келип эле кетип калышат жооп бербейт ай сен ошолорду дайындап атасың сен ээрчитип келип тежерге дайындап коюп атасың сен жооп бербейсиңби ошолорго ушундай да анан реформа жүргүзөт экен макул эми алгоо түшүнүктүү негизинен мындай азыр айттык э могу 6 жыл демек чындап эле мындай буну илимдин тили менен айтсак буну статус кво деп койсок болот да мисалы фридом хауска таянып ошол эле баягы демократизация жөнүндө сөз кылып кеттим башында биз 2010-жылдагы биздин демократиянын деңгээли мисалы фридом хаус негизинен 3 критерий менен баа берет да бул саясий эркиндик
атуулдук эркиндик жана сөз эркиндиги деп. Жалпы үчөөнүн баалы бизде 2010 жылы биз 5.5 point бал алыптыз. Ал жерден 5.5-дан 7ге чейин болсо, анда биз эркин эмес мамлекеттерге кошулабыз. 5.5-дан 2.5-га 3ге чейинкилер бул жарым-жартылай эркин. Биз ушул жерден жоголо дегенде 3ге жакынраак позицияга түшсөк дагы бизде кичине оңолуу болгон болот эле да. Бирок тилекке каршы биз 2010 канча баал алган болсок Freedom House'тан. Бүгүнкү күндөгү баалыбыз деле ошол экен. Биз артка кеттик. Кайра артка кетип биз акыркы учурда сөз эркиндигине бир топ доо кетип. Менимче ошо бийликте турушкан же бийликтебиз деп өздөрүн эсептешкен кишилердин негизинен Freedom House'тун индекси эмес, көбүнесе жана инвестицияга жагымдуулук, doing business жана башка сыяктуулар болду. Ал жакта да артка кеттик да. Коррупция, Transparency International коррупция боюнча эмче 120 элек 119 болдук билем. Бир аз гана жумуш болдук. Бирок негизи менимче ошол тилекке каршы сиз айткандай статус кону сактоо булардын биринчи эле жана мантра идеясы болуп калды окшойт дейм да. Анткени эми ал статус кво үчүнчү статус кво статус конун акыр түбү ошо бийлик сактап калды. Кымбаттуу кымбаттуу менин туугандарым, бул жердечи бир сөздү мен мындай ушул жерде мен силерди мындай сөзүңөрдү мындай бузбасам болбойт да. Бул жерде бизде бул жерде булар бийликке келгени бекер болгон эмес. Жетимиштей кырчындай эң кыргыздын чыгаан уулдары канын аябай жан берген да. Бул бекер болгон эмес. Ушул статус кво үчүн болуп турубу? Анан ушуну айтып коеюн. Анан экинчи маселе мына Текебаевдин сотуна барып ушул мурунку временный правительствонун жетекчилери барып алып мына мен минтип атам, биз минтип ишибиз керек, тигинти ишибиз керек десе, мен социальный сеттерин ачсам баардык кол чаап атат. Ой, ушул эжекебиз жакшы эле, ой, ушул азыр бизди кыйратат деп. Ой, дагы бир жолу барып, дагы бир жолу кандай еще дагы баа берелик? Бир сыйра колуна эбегейсиз бийликти Текебаев, Отунбаева, Сариев, Бекназаровдор алышкан, Атамбаевдор. Эми дагы бир жолу ишенип береликпи буларга? Булардан башка жокпу кыргыз элинде? Бир жолу ошол антын бузган, канды актабаган адамдарды кайра эле, кайра эле, кайра эле кутуртуп эле мойнуга отургуза беребизби? Мен ошол үчүн ичим күйөт. Статус кво дейбизби? Дагы башка дейбизби? Биз эч качан унутпайлык. Кан төгүлгөн 70 баланын 70 жанагы туугандарын алардын ооздорун жабышты. Квартира, квартира, квартира берип, стипендия, стипендия, стипендия берип, бирок менин оозумду жаба алышпайт. Мен айта берем, мен айта берем. Силер бекер келген эмессиңер. Силер бизге колко кылбагыла. Силер стабилдүүлүктү орноткон жоксуңар. Силер кайра туруп үйүндөп мамлекетибизди араң, элибиз сактап калган ошол жерде. Ар түрдүү улуттагы элибиз ошол жерде мамлекеттүүлүгүбүздү сактап калган силер эмес. Силер ошондо сырттан солдаттарды чакырып тургансыңар. Колуңардан эчтеке келген эмес. Ошондуктан мен ушул жерде айтып коеюн. Өтө, өтө бул жерде биз баардыгыбыз булардын эле сөзүн эле мынтип эле ошолордун сөзүн сүйлөп кайталап атабыз. 15 октябрда 6 жылда бизге бир жолу келчү майрам. Элдин бийлиги. Ошондо мен биздин буюрса элибиз чыгып жакшы чечкиндүү чечимдерди баардыгына баа беришибиз керек деген ойдомун. Мырза, сиздин жыйынтыктоочу сөздөрүңүз барбы? Эми жыйынтыктоочу кайра эле ошо мен саясий айдында жүрбөгөн киши катары шайлоо өнүгүүдө башталып атканда менимче канча кандидат болбосун тилекке каршы жана Эдил мырза айтып атат кайра кайра чыга береби деп. Кайра кайра баарысы чыкты жана бүгүн эле менин жалган айтпасам дагы 3 кандидат ошол эле эскилердин арасынан кайра билдиришти. Эми эл алдындагы чоң суроо бул ким чынында алга карай өлкө үчүн жакшы бир ойлонуп чыгылган маанилүү маңыздуу
үлгү боюнча ой айтып беришет. Менимче маселе ошондо. Жана кече КСДП фракциясынын партиясынын съезди болгон жерде менимче расмий түрдөгү партиянын кандидаты Сооронбай Жээнбеков ошондой ошол кишиде передача аяктап атат. Азыр арам биринчи жолу эстедик да ал кишиничи аяктай өтүп кетчү болдук. Бизде жарым мүнөт убакыт калды. Ошондой алга карай бир взгляд, видение деген болбой калды. Болбой да, биз аны даже эстеген жокпуз. Сооронбай Жээнбековду биз даже эстеген жокпуз. Чынбайды сүйлөп атабыз, Сооронбай жок. Алкыш. Эмесе жыйынтыктоочу учур келип калды окшойт. Чынында биз КСДП же болбосо Атамбаев президенттин 6 жылдык убактысын биз статус кво деген эле сөз менен да эстеп кала турган болуп атабыз да, мындайча айтсакчы. Арийне бизди бажы биримдигине кошту, Америка базасын чыгарып кетти. Америка базасы баары бир чыкмак. 2014 жылы келишим аяктамак. Ошону менен аны Эмил деле алып чыкмак, Эдил деле алып чыкмак, Сейтек деле алып чыкмак. Болду. Анда өзү биздин убактыбыз бүтүп баратат. Урматтуу коноктор, атайын убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге чоң алкыш. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн мен студияда Сейтек Ачыкбаев Улус Төрү жана Турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыктым. Бүгүн биз азыркы бийлик партия КСДП партиясынын курултайдагы президентке барчу кандидаттарынын спичин тезистик түрдө мындай талкуулаганга аракет кылдык. Эмесе да кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар, чоң алкыш.